Бал арычылык өзүн көрсөтүп атат. Кыргыздын балы мындай аты чыгып атат. Араб өлкөлөрүндө, Китайда кыргыз балы ой бул жакшы деген жакшы отзывдар болуп атат. Тигини Америкага чейин экспорттоп атабыз. Анан кирешелүү тармак экен ушул бал арычылыкта. Ушул бал арычылык тармагынын өндүрүшүндөгү биз авангардпыз десек мен жаңылышпайм. Анткени биз эл аралык баягы рынокты көрүп атабыз. Эки жакка көп чыгып атабыз. Талаптарды, стандарттарды биз келип талапты коюп, биз үйрөтүп алып атабыз да. Биздин бренд бул чет өлкөдө мындай айрым кээ бир биз барып жүргөн өлкөлөрдө өзүнүн ордун тапты десем болот. Ошол эле Эмиратта, Катар мамлекетинде дистрибьюторубуз бар, Китайга, анан Өзбекстанга экспорттоп атабыз. Японияга биздин партнерлорубуз бар. Мына жакында эле июнь айында, ушул жылдын июнь айында япондуктар келди. Биз алар менен жарым жылдан ашык сүйлөшүп жүрүп, алар келип, сүрөткө тартып, видео материалдарын баарын даярдап алып беришти. Бул өтө чоң, өтө мындай жакшы рекламный компания экен. Ушул биздин балыбызды, биздин компаниябызды продвигать этебиз деп кетишти. Мен эмне үчүн ушул тармакты мындай жакшы көрөм? Жан дилим менен кирип мындай иштеп кеттим десем болот. Анткени бул өзү өтө кызыктуу тармак. Бул бал арычылык ошол бүлөлөрдүн бир улейдегин ичинде бүлөнүн семья деп коебуз. Жашоосун карап отурсаң, бул өтө кызык, анан таң калыштуу. Булар өздөрүн өздөрү той тыңгамдайт, өздөрүн өзү тарбиялайт. Баягы өздөрүнүн ар бир арылардын функциялары бар. Булардын эне ары дейт, ошол башкарат. Жалгыз ошол эне ары тукум таштайт. Ошо тукумду мындай өстүрүп, ары кылып чыгара турган, дагы өзүнчө бага турган арылары бар. Ошол жерде буларда кыскасы иерархия өтө катуу сакталган. Табигый менеджмент деп азыр адам баласы окуп атабыз. Ишти кандай уюштуруш керек деп окуп атабыз, тренингтерди өтүп атабыз. Буларда ошол табигый менеджмент, тайм билдинг дейбиз. Ошол тайм менеджмент баардыгын тең ушунчалык четко сактаган жалгыз жандык да булар. Анан бал арычылыктын ошол аял кишилерге туура келет экен деп ойлогонум, үйдүн ичинде баягы бал челектерди четке чыгарып коюп, сен эртең менен айдап келбейсиң аны, кечин аны байлабайсың, уйдай кылып аны сабайсың. Эртең менен арылар өздөрү чыгат, кечинде өздөрү кирет. Учурунда гана баягы сезондун башында, сезондун ортосунда мындай карап коюп туруш керек. Профилактический иштерин жакшы жүргүзүп коюш керек. Анан бул жакшы кирешелүү булак болот. Анан эң жакшы жери кышында туура киргизип койсо, 5-6 ай болбосо да бир 4 ай уктап, сени тынчыңды албайт экен да. Башка айыл чарба жандыктары, уй болобу, кой болобу, сиз жыл бою күн сайын карай турган жандык болуп атпайбы? Негизи балды экспорттош керек деген идея мага 2010-жылы келген да. Анан ошол 2010-жылы маалымат топтоп, азыркыдай интернет айдыңында кенен маалымат жок. Өзүбүздүн баягы тааныштар аркылуу, ар кандай баягы маалымат чогулта турган булактар аз болсо дагы, ушул бир кичинекей маалыматтын артынан барып ошону мындай тастыктап алып, анан мен ушул балды экспорттоого кириштим эле. Биринчи мамлекет бул Бириккен Араб Эмираттары. Бул 2010-2011 жыл. Биздин балды мындай түшүнбөйт эле. Анткени биз баягы күзүндө, кышында турдук да, ал жерде консистенциясы мындай жана шекердей болуп турат. Ал табигый эле бал, бирок баягы катуу болуп калат да кышында. Бул балдын консистенциясы даамы дагы ошол аймакка, климатка, анан биосферага байланыштуу болот да.
Анан биздики өтө даамы жакшы ооба, бирок жанагы кристаллизация деп коебуз. Ошону көргөндө булар шекер экен, шекерден жасалган экен деп түшүнүшкөн эмес. Биз ошол кезде маркетинг кандай сунушташ керек, международный рынок эмне экенин билбей туруп эле мен барып алгам да. Бирок биз стандарттарды дагы көп билбейт элек. Бир гана нерсени билчүмүн, сапаттуу, жакшы продукция алып барышыбыз керек деген. Лабораториялык текшерүүдөн өтөт бир 10 күндөй. Ошол жерден биздин алып барган продукция өтө жакшы деген көрсөткүчтөрдү берди да. Көрүп атасыз өзүңүз, мына ушундай суюк болуш керек экен да. Жанагындай шекердей болуп катып турбашы керек экен. Анткени кристаллизация болуп калган балды өзүбүз түшүнөбүз. Баягы билесизби, эгер билсеңиз, биз бала кезде мурунураак жана чоң флягаларды эле мындай кышында кашык менен же бычак менен эле алып эле ошол жанагы кристаллизация болуп турган калыбында эле дасторгонго коюлат да. Ошондо түшүндүм мен, консистенция кандай болуш керек, бул балдын абалы кандай болуш керек деп. Анан өзүбүздүн баягы 1-2 дыйкандар бар да, биз негизи сатып эле алчумун мен. Анан аларга келип үйрөттүк. Момундай консистенция кылып бергиле. Себеби деген ал жакта деген ушундай экен, мындай талап деп. Анан өзүбүз ушундай балды алып келип, мындай консистенцияны өтө кымбат ал жакта сатып алабыз. Анан алып келип бул жактагы биздин тиги сырье поставщиктерибизге көрсөтүп, ушундай балды жасап алганга жетише алдык да. Негизи бул кыргыздын балы өзү өтө даамы дагы, сапаты жагынан дагы мындай жогору табигый азык да. Биздин ички бал арчылыкта маселе өтө көп. Ветеринариядан баштап фальсификация, сапат рыноктун ичиндеги, анан экспортко чыгып аткандагы көйгөйлөр. Мисалы үчүн биз катар мамлекетин өткөрүп атабыз, алып барып атабыз: Китай, Эмираты, Япония, Өзбекстан. Границадан киргенден кийин эле ошол жерден булар лабораториялык текшерүүдөн өткөрөт да. Эгерде ошол бул международный стандарттар бар, бир нече жанагы антибиотиктерге текшеришет, анан бир нече жанагындай бир заттар, химиялык заттарга текшерет, свинец, мышьяк дегендер да чыгат мунун арасынан. Бул деле улуттук коопсуздук да. Мисалы үчүн биз улуттук коопсуздук десек, биз ойлойбуз, бир мындай курал жаракчан эле бир ушундай согуштан сактайт экен бул депчи. Жок. Улуттук коопсуздук деген ушул тамак аш коопсуздугу, адамдардын ден соолугунан баштап өзүнүн баягы коопсуздугу, ушул да улуттук коопсуздук деп ушуну айтабыз. Бул деген ошол биз мамлекетте алып барганда, бул деген коопсуз. Ошо биздин стандартка шайкеш келген, туура келген талапка коопсуз тамак аш экен. Биздин жарандар үчүн бул коопсуз тамак аш деп киргизип беришет да. Мындай кыргызча айтканда. Демек бул баягы лабораторный текшерүүлөрдөн бүт өткөн продукция деген. Көрдүңүзбү? Биз бул жакта монтип таңгактап, баардык ассортиментин, баардык документин даярдап алып барабыз, бирок ошол мамлекетке кирип, мына могу чек арадан өткөндөн кийин алар өздөрүнүн стандарты. Баягы мисалы үчүн таможенный союз дегенибиз, ЕАЭС өлкөлөрүндө бир тех регламент бар, технический регламент. Биз ошонун алкагында стандартты коюшкан булар. Тиги араб өлкөлөрүндө өзүнчө. Ички рынокто өзүмдүн тааныштарым, же болбосо ушул телефондон эле чалып эле сурап калышат. Анан биз доставка кылып беребиз. Анан азыр ойлонуп турабыз, ошо мейли ички рынокко деле кирсекпи деп. Биздики баягы экспортко эле кетип аткан товар болуп атат да. Биз дайыма айтабыз, экспортко жакшы бал чыгарышыбыз керек. Жок, биз өзүбүздүн ички рынокко жакшы сапаттуу балды берип, анткени биздин калк жеп атат аны. Калктын саламаттыгы биз үчүн өтө мындай маанилүү болуш керек. Мен дагы бал өндүрүүчү эмес, жаран катары мен мындай ден соолугу таза адамдардын арасында жүргүм келет. Коомдо жашап аткандан кийин биз ошол айлана чөйрөнүбүздү сөзсүз ойлонушубуз керек. Мен эле ден соолугум жакшы болсо, мен деген ал бул туура эмес түшүнүк болуп калат. Эгерде сен айланаң жакшы болсо, айланаңдагы адамдардын ден соолугу жакшы болсо, сенин да ден соолугуң жакшы болот.
айланаңдагы адамдар туура тамактанып турса, сен да ошого туура тамактанганга шарт түзүлөт дегендей. Мисалы үчүн Япониядагы сакура деп эле ушул алчанын жалбырагын эле, алчанын гүлүн эле ушундай бап эстеп эле ошол сакура деп крем чыгарат, сакура деп халат чыгарат, көрдүңүзбү? Сакура деп анан эле ошол сакура экен деп эле анан барып туристтер мына биз барганда деле сөзсүз сакуранын бир сүрөтү менен же ошонун жыты менен бир нерсе алып келебиз. Көрдүңүзбү? Биз деле ошол ички рынокко өтө сапаттуу жакшы балды киргизип, мына кыргыз балы десек, өзүбүз да жеп атсак, ар бир келген турист мына ушундан алып кетет. Бирок сапаттуу. Германиядан барганда, ой, булардын витаминдери, жанагы БАДы, анан крем тиги дарылар сонун болчу эле деп сөз кирип, башкасын коюп, жанагы БАДы витаминдерине алабыз да. Эми өзүңүз ойлоп көрүңүз. Германиядан бизге сонун бир машиналар келип атса, сонун ошол БАДы тиги витаминдер келип атса, германский экен деп эле жеп атсак, анан Германиянын ичине барып бир сапаттуу витамин, бир сапаттуу машина таппай атсак, жергиликтүү халк ошонун остатоктарын жеп атса, өздөрүндө вообще сапаты начар экен. Бияка каяктан алып келип атат булар дейт. Көрдүңүзбү? Ошондуктан биз биринчи ички рынокто өтө сапаттуу балды, эми мен баягы өзүмдүн тармагымда айтып атам, сапаттуу балды, сапаттуу продукцияны текчеге койсок, туристтер эч бир ойлонбой туруп текчеден алып кетсе, чет элдиктерге келгендерден уят болобуз дей беребиз ба? Кыргыздын менталитети ошол да. Ой, бирөө көрсө уят, четтен келгендердике уят болбойлу. Ошолорго жакшысын берели деп атып, өзүбүз туура эмес продукцияны жеп атабыз. Бул биздин саламаттыгыбыз. Үй бүлөдө мындай ден соолугу таза балдар өсүп атса, ата эненин ден соолугу, ал эмес мына жаш өйдө өлүп калган чоң ата чоң апаларыбыздын ден соолугу жакшы болуп турса. Мен ойлойт элем, айылда ар бир үй бүлөдө балчырек болсо дагы биздин Кыргызстандын аймагында ошол территорияга батырса болот. Азыр ушунча көп талаалар турат. Мен мындай кетип баратып, ушул Нарынга кетип бараткан жолдо, көлгө кетип бараткан жолдо деле көп мындай талааларды көрүп эле, ай атаң көрүп ушул жерге балчырек коюп койсо, сонун болот эле, гүлдөп атыптыр. Могул медоноз ошол нектарды көп берет деп эле ойлой берем да. Канада, Америкада, Америка Кошмо Штаттарында, Австралияда бул баларчылык өтө өнүккөн. Бул тармак айыл чарбасындагы тармак бул өтө өнүккөн. Ошол эле Новая Зеландияда. Эмнеге? Анткени бул өтө мындай илимий жоопкерчилик менен мындай мамиле кылат. Анан кийин балды өндүрүшөт да. Анан эң кызыгы, мен таң калганым, ар бүлөлөр Индияда эң көп экен да. Көрдүңүзбү? Статистика боюнча, эгерде 2022 жылы органикалык бал ары бүлөлөр 30 миллиондон ашык экен дүйнө жүзүндө. Бул органикалык. Анын көбү ошол Индияда болот экен. Анан азыр эми 110 миллиондон ашык бүгүнкү күндө бүлөлөр бар экен да. Индиянын балын дагы биз жеп көрүп жүрөбүз. Бул Индиядагы бал экспорттоо боюнча лидер. Айрыкча бул жакынкы чыгыш өлкөлөрүнө, ошол араб өлкөлөрүнө. Булардын балы жанагындай промышленный дейбиз, өтө арзан болот, кыйла арзан. Анын консистенциясы мына азыр биздики дагы мындай коюу болуп атпайбы? Алардыкы суюгураак келет. Эми аяк деген баягы климаттан кайра эле өтө ысык, анан гүлдөрү, нектарлары башкача келет. Ошойбу? Ошондуктан Индия араб өлкөлөрүнө көп экспорттоп атат. Өтө көп булардын компаниялары да көп, органикалык балы да көп, анан мындай промышленный балы да көп да. Анан биздин СНГ КМШ өлкөлөрүнөн мына Грузия азыр бул тармакты өтө өнүктүрүп атат. Биз эки жакка барганда, эл аралык выставкаларга барганда ошол Европадан, Азия өлкөлөрүнөн болобу, бул жакынкы чыгыш өлкөлөрүнөн болобу, ошол Арменияны көп көрөбүз. Армениянын балын
Грузиянын балын көп көрөбүз, анан Азербайджандыкын көп көрүп атабыз да. Азербайджандыкы жанагы каштановый мед деп коет. Ошол каштан балы өтө кымбат, анан кийин өтө мындай баалуу экен булар үчүн. Ден соолукка жакшы деп булар ошол каштан балын, биз могу ак балды рекламалагандай, алар ошол каштан балды рекламалап жүрүшөт. КМШ өлкөлөрүнүн лидер бул деген билесиз да, Башкирия. Эмне үчүн бул Башкирия лидер болуп атат? Ошол Приволжский федеральный округ деп коет, ошол жайгашкан жери. Булар ошол жерде айыл чарба өндүрүшү боюнча булардын долясына деп коебуз 31% келет экен. Көрдүңүзбү? Демек айыл чарба өндүрүшүндө 31% бул балга түшүп атат. Россиянын аймагы боюнча балдын көлөмү боюнча 10% ушу Башкирия эле түзүп коет экен. Көрдүңүзбү? Эмне үчүн деген суроо бар да. Эмне үчүн башкирский мед аябай даамдуу, өтө жакшы, анан эмне үчүн ушунчалык талап күчтүү, жогору? Анан башкирский мед деген бул өзүнүн рекламасы бар. Башкирский бал десе эле бул бренд болуп калды. Эмнеге? Ошол эле мына баягы научно производственный база бириккенде ушундай бир жакшы жыйынтыктар болот экен да. Табигый ат башынын балы деген мына ак бал, ушул ат башынын балы болуп атпайбы? Эспарцет. Эми бул көлдө да бар, мына Кочкордо да бар, ак бал болот да. Мына осуйуп көрүңүз. Бул өтө жакшы бал. Эмнеси менен жакшы? Бул аллергия да бербейт. Анткени монофлорный дейбиз. Бир эле гүлдөн эспарцет бул кормовой. Бул тоо гүлдөрү эмес, жанагындай күчтүү. Кормовой ошол осуйуп көрүңүзчү. Кормовой ошол эспарцеттен чогулган бал да. Анан мунун даамы да өтө жагымдуу. Анан кичинекей балдар жесе дагы бул аллергия бербей турган бал. Биз бал чебекти көбөйтүшүбүз керек. Эмнеге? Кайра эле бул бал арчылык айыл чарбасындагы жападан жалгыз бир тармак экен. Бул жандыктар, арылар өзлөрүнүн тоютун өздөрү камдайт. Көрдүңүзбү? Булар ошол жанагы гүлгө чыгып, жанагы ширелерди соруп келет, бал берет, андан сырткары өздөрүнүн тоютун камдайт деген кеп. Экинчиси ошол чаңдаштыруу жолу менен бул экосистемага өтө чоң пайда алып келип атат. Анткени арылар бул экосистемадагы эң маанилүү элемент да. Өсүмдүктөр көбөйүп аткандан кийин демек жапайы жаныбарларга да бул тоют болуп берип атат. Ары бал эле бербейт бизге. Өтө көп адам баласына мындай бир чоң экологиядагы чоң жардамы бар. Мына Америкада, Израиль өлкөлөрүндө бул бал арчылык бал үчүн эле эмес. Мисалы үчүн дыйкандарга келишип, дыйкандардын бир 500 челеги, 600 челеги болушу мүмкүн. Анан жанагы чоң плантациялар бар да, гүл өстүрүп атышабы, агро тармакта алар келип ошол дыйкандарга акча төлөп берип атышат. Менин ушул биздин тетиги өсүп аткан агро талабыбызга барып, агрокультураны чаңдаштырып берди. Булар барып ошол жерге коюп, анан арылар чаңдаштырып берет дагы, анан ошондон акча табышат, киреше табышат. Көрдүңүзбү? Анан кийин алган балы бул экинчи баягы киреше булагы болуп калат бал арчылыкта. Биринчи киреше булагы бул чаңдаштыруу. 2020-жылы бир ковид жанагы оору болду го, ошондон кийин гана биз байкап атабыз, биздин внутренний рынокто көбөйүп атат талапчы. Анткени эл түшүнүп атат, тамак ашты сапаттуу жешибиз керек экен, табигый жешибиз керек экен деп. Экспортко чыгып аткан үчүн анан кийин баягы дыйкандар дагы буларга стимул болуп атат. Анан кийин бал арчылыкка келип аткандар көп. Биз бул тармакты өнүктүрүш үчүн илимий подход керек да.
Бул балаарчылык баягы совет учурунда бул өтө өнүккөн тармак эле да. Бул мамлекеттин колдоосундагы мамлекеттик ишкана болгон, атайын ошол специализация болуп окутушкан, окуу жайларга жөнөтүп турушкан, ошол эле биздин тиги Казакстан, Россия да университеттер бар да. Анан Башкирия деген тиги Башкириядагы университет бар атайын. Ошол жактан окутуп келген биздин жакшы студенттер болгон да. Анан буга биринчиден илимий изилдөө баягы мамиле менен өнүктүрүп келген да. Совет мезгили урагандан кийин бардыгы тең башкача жанагындай сатып алып эле кайра реэкспорттон эле мамлекетте ошондой эле болуп калды да. Бияка башка чет өлкөдөн келет, анан кайра Россияга же Казакстан башка жака бир мындай реэкспорттон эле бир хаб болуп калган да. Эми көбүнчө көп киши биз тамак ашты көбүнчөсүн мен помню импорттоп келип, анан кийин экспортту ушул кайра реэкспорт менен көп ишкерлер иштеди да. Ал кезде балаарчылык деген өтө эле мындай жокко эсе болуп калган да бул тармак. Кийин ушул 2000-жылдардан баштап бул кайра жандана баштады. Эмнеге? Анткени экспортерлор пайда болду биз сыяктуу. Анан эгерде талап болсо, анан дыйкандар дагы иштейт экен да. Ушул бренд, мына балары деген брендти мен 2018-жылы жазаткам. Негизи 17-жылы 2015-жылы биз бир бренд жазатканбыз, бал деген эле. Анан кийин баягы кичине мындай өнүгүп отуруп, анан ушу балары деген брендке келдик. Менин улуу кызым Алтынайым Кытайда окуп келген. Кытай мамлекетинде, ошол Кытай тилинде финансы и страхование дегенди окуп келген. Кытай тилин баягы HSK деген бир буларда уровень бар да, билесиз, ошо HSK-дин 5-ин бүтүп 6-сын окуп аткан, 6-чысын окуп аткан кезде мына экзамен берем быйыл деп даярданып атканда жана ковид чыгып, анан мен энекемин да, мен болбой атып кел деп атып алдырып алгам. Жана 18 студенттин арасында эвакуациялап кооптондум. Анан бул балаарчылык өзү шаарда өскөн кыздар болсо, айыл чарбаны булар көп түшүнбөсө, бирок булар баягы ушу ковид жылдан баштап мен өтө активдүү ушуларды аралаштыра баштадым. Ушул Кытайдан окуп келди, англис тили бар, жакшы Кытай тили бар. Анан эки жакка жанагы көргөзмөлөргө жөнөтөм. Анан бул азыр чарбаны, мындай производствону дагы мындай жакшы түшүнүп калды. Анан бул көбүнчө ошол мен сыяктуу экспорт, эл аралык жанагы рынокто ушул сунуштаганды, маркетингди жакшы мындай үйрөнүп, эркин. Эми үйрөнө турган нерсе албетте көп. Ошол сунуштап выставкаларга мурда мен өзүм чыкчу болсом, азыр ушу кыздарым чыгып калды. Бизнестин ушул балаарчылык компаниянын основателимин да, негиздөөчүсү өзүм болсом, эми ушул улуу кызыма ушуну бердим, өткөрүп бергем. Ушуну сен иштетип кет деп. Анткени биз баягы мындай бир нерсе бар. Балдарыбызга жумуш издеп, ар кайсы таанышка барып, сөзсүз эле бир жерге гос жумушка отуруп калыш керек, же болбосо бир жерде отуруш керек деп. Азыр сен бирөө жумуш сурап, айрыкча мамлекеттик жумушту ортого киши салып деген бир бизде стереотиптер болуп калган. Же болбосо сөзсүз эле бир жерде ушундай бир жакшы кызматта иштейт экен дегенге бир умтулабыз да. Мунун арты келип бир тупик болуп калышы мүмкүн. Анткени адамда баягы личностный рост дейбиз. Болбой калат. Адамда түшүнүк болуш керек. Адам өзү кандай жумуш кылып атат, эмне жасап атат, ошону кантип өнүктүрүш керек, ошонун мурунку баягы тарыхы кандай эле, азыр кандай кылышыбыз керек деген изденүү менен, кызыкчылык менен
иш кылбаса ал жерде адам мындай өзүн жоготуп коет да. Казим Каракетович деген баягы союз пчеловодов, анан биз ошол Кыргызстандын балын экспортко чыгарганга ушул чыйыр салганбыз биз. Чыйыр салган. Ооба. Анан ошону улантып, азыр мен могу балдарыма үйрөтүп атпаймынбы? Биринчи кызым эгерде экспортту баягы тышкы рынокто карап, изилдөөлөрдү жүргүзүп атса, сүйлөшүүлөр мына Кытай ушул кызым иштегенден бери эффективдүүлүгү, бул кызымдын жетишкендиги кытайлык компаниялар менен контракттарды жакшы мындай алып келип, быйыл эле мына $1 миллион биз контракт түздүк. Ар бир элдин өзүнүн мындай кулк мүнөзү болот, өзүнүн баягы Кытайдын дагы, Кыргыздын дагы өзүнүн менталитети бар да. Европада да. Анан баягы Кытайды ичинен билген киши катары булардын менталитетин түшүнөт экен, сүйлөшө алганды билет экен. Анан биз быйыл биздин жетишкендигибиз ушу кызым 4 жылдан бери жакшы мындай контракттарды алып келип аткан, мындай балким 10 тонна, 20 тонна дегенде. Бирок мына быйыл $1 миллион ушул кызым өзү контракт түздү. Өткөндө бир чоң иш чара болду. Чоң бир биздин премьер-министрибиз барды ошол Кытайга. Ошол жерден дагы булар ошону бекемдеп дагы кол коюп келди. Андан мурун биз сүйлөшүүлөр жүргүзүп бир кол койгонбуз, договор на поставку деп. Азыр биз ошол контрактыбызды улантып отурабыз. Талаш тартыш биздин ортобузда сөзсүз болот. Анан ошол мындай мен баягы эксперт катары, улуураак катары баягы кеңешимди эле айтып турбасам, азыр ушул кызым иштетип атат. Анан кичинекей кызым болсо, ал ошо өндүрүштү. Могу упаковканы, этикетка, анан кийин баягы логистикага даярдайт да. Ошол өндүрүш жагын кичинекей кызым, маркетинг жагын болсо ошол чоң кызым, экөөнү мындай бөлүп үйрөтүп койдум эле. Бирок бул шаардык балдарды эми өзүңүз билесиз. Айылдык балдар менен шаардык балдардын айырмасы бар. Айылдык балдардын бир жакшы жери булар эмгекке үйрөнөт. Бизди шаардан эмгекке үйрөтөйүн десең дагы баягы түйшүк жок болуп атпайбы? Мен көп үй бүлөлөрдө мына өзүбүздүн деле башыбыздан сизде деле болуш керек. Эшикке барып мусорду төгүп койчу деген бир чоң проблема да. Айрыкча өспүрүмдөргө. Ошондуктан эмгекке үйрөнсүн дегеним ошол болду. Бул балдын түйшүгү өтө оор. Анан балдар, жаштар булар түйшүккө, анан эмгекке үйрөнүшү керек, сөзсүз. Балдын могу этикеткасынан баштап банкасына чейин, анан банкасына чейин мунун ичиндеги мына көрдүңүз, ар бир жазуусу тастыкталат да. Ошонун баары ошо кичинекей кызым жасайт. Мунун баарын баягы өзү ошол мен баягы жолго коюп бергеним менен, бирок сертификаттарын баарын тең ушул кызым карайт, өндүрүш мындайча айтканда. Чоң кызым болсо ошол маркетингти деп мен айтып атпаймынбы, сырткы тиги рынокто деп. Азыр эми ички рынокко деле кирсекпи деп турабыз. Анан дагы бир мындай маанилүү нерсе, биз ассортименттин үстүндө иштейбиз да. Улам мисалы үчүн мына көрүп атасыз, могу прополис менен, могу пыльца менен, бул ак балдын өзү, могу болсо мына бул эне сүтү менен кошулган бир өзүнчө кошулмасы бар бал. Буларды болсо мен өзүм баягы сунуштап, өзүм карап, ушундай кылсак кандай болот, мондай ассортиментти түзөлү деп мен өзүм ассортиментте өзүм баягы көп сунуштарды берем. Анан ишке чогуу ашабыз. Эми бул биз үчүн мындай оор эле Жапаргүл, бирок оңой эмес түйшүк да. Мындай түйшүгү кыйыныраак. Анан бирок мейли ошону чечип, мындай маселе сөзсүз, мисалы үчүн мына ушул банканы коюп, анан этикеткасын чаптап, коробкага салгычактуу бул деген кандай түйшүк? Анан бул аэропортко же болбосо тиги логистикага
даярдап уже кетирип андан ары документти даярдаганы, андан ары ошол жөнүтүп ийгендеги экспорт мамлекеттен чыгарып ийгени кечейин ошол кичинекей кызым. Анан кийин мамлекеттен чыккандан кийинки жумуш бул чоң кызымдыкы. А бирок кээде экөө чогуу барышат. Анткени кичинекей кызым дагы англис тилдүү. А дагы ошо Ала Тоо университетинде окуду. Кесиби психолог. Элдин турмушун көрүш керек, эл менен сүйлөшүп, эл менен мындай мамиле түзгөндү, улуу киши менен мамиле түзгөндү булар үйрөнүшү керек. Антпесе азыр эме мындай көйгөйгө деп ойлой берем го. Эго, адамдык эго аябай күчөп кетти окшойт. Мен ушинтип ойлой берем. Айрыкта жаштарда анан сен өзүңдү сүй, өзүңдү сыйла, өзүңдү биринчи ойла. Албетте бул жакшы, бирок муну жаштарыбыз түз түшүнүп алып атпайбы? Өзүңдү сүй, өзүңдү сыйла деген бул сен демек бирөөнү сыйла. Бирөөнү канчалык ийилип кызмат кылып турсаң, ошол сый көрөсүң деген кеп да. Мына бизди ошентип тарбиялап, биздин бала кез башкача эле. Анан сен өзүңдү сыйла, анан биринчи өзүңдү кой дейт. Ал жакшы албетте. Сен өзүңдү кой деген демек сен өзүңө уят болбо, жаман көрүнбө деген сөз экен да. Булар түз кабыл алып атпайбы? Анан маселе ошол жерде кичине өздөрүнүн дагы жеке турмушуна же жумушуна кыйынчылык болуп калабы деп мен ойлой берем. Баягы бал менен иштесин. Ушул балдын арты менен биз канча киши менен сүйлөшүп, канча мамлекеттерге барып атабыз. Анан эми чет өлкөдө жүргөн өтө жакшы. Англис тилинде сүйлөгөн өтө жакшы, кытай тилинде сүйлөп аткан өтө жакшы. А бирок сен жөнөкөй эле бир адамдар менен жакшы мамиле кура албасаң, адамды сыйлай биле албасаң, ошону бир мындай кадырлай албасаң, анда бул биз көп таланттуу адамдарды тааныйбыз. Мен ошо чыгармачылык чөйрөдө көп жүрүп калбадымбы? Өтө таланттуу, өтө ушундай бир мындай ырдаганы дагы же болбосо мындай сахнада алып жүргөндөр дагы өсүп, а бирок адамдык сапаты кандай деген мындай суроолор пайда болуп калат да. Ошондуктан биз адамдык мындай сапатыбызды көбүрөөк өнүктүргөнгө аракет кылган болсок жакшы болот эле.